Сөз жасоочу мүчөлөр аркылуу синонимдердин түзүлүшү. Мисалы: лык жана чылык, тынчтык, тынччылык, жаштык, жашчылык, мүмкүндүк, мүмкүнчүлүк, сыз жана бей, күнөөсүз, бейкүнөө, адепсиз, бейадеп, капарсыз, бейкапар жана башка. Чы жана кер, кызматчы, кызматкер, жумушчу, жумушкер, пахтачы, пахтакер жана башка. Чы: кароолчу, күзөтчү, аңчы, мергенчи, калпычы, жалганчы жана башка. Чылык: айырмачылык, өзгөчөлүк жана башка. Ыч: сүйөнүч, таяныч, жөлөнүч, кубаныч, сүйүнүч жана башка. Лык: зордук, зомбулук, кооздук, сулуулук жана башка. Ла: далдала, калкала жана башка. Ыш: айкалыш, кучакташ, бурулуш, имерилиш.